Саламатович. Жашым 57-де. Ушул азыр силер көрүп аткан мореки чатырды 2004-жылы үйүмдү суу алып кеткенде Ушкөл областтык граждандык оборонадан 10 месталык чатыр убактылуу деп беришкен. Ошол убактылуу деп берген чатырда мына быйыл 10-кышты кыштап атам. Азыр 2014-түн бүгүн 10-февралы саат 1:20 өттү түшкү. Менин жашоомдо ошол берген чатырдын абалын көрүп атасыздар. Момундай үстүн жамаачылап баардык болгон эмелерди жабыштырып эптеп суу кирбесин амал кылып атабыз. Үйүмдү суу алып кеткенде менде обширный инфаркт болгон. Ошол 2004-жылдан бери 12 жолу реанимация бөлүмүндө жатып чыктым. Акыркы 3-4 жылда ар бир 3 ай сайын барып кардиология бөлүмүндө курс лечение алып турам. Анан мен ден соолугум деле ушу чатыр сыяктуу болуп чолоо жери калган жок окшойт. Азыр эми врачтар айтат, бул жерге барганда айрыкча жанагы реанимация бөлүмү башчысы Бегали врачыбыз айтат, сиз кичине режим кармабайсызбы? Эми бул медицина тили менен айтканда сиз акыркы остановкада турасыз дейт. Анан эми менин момундай шартта, момундай абалда кармаганда менин ордунда инфаркт алган адам эмес, таза киши болсо эч ак өлүп калмак. Бирок мен деле ошо күмөндөр абылып айткандай кайыштай чоюлуп жүрөбүз да чыдап. Анан эми ушул үйүмдү суу алгандан ушул 2014 ушул күнгө чейин райондо азыркы Моңголдор Тамир 8-аким Эмилбек Саламатович Каптагаев 9-губернатор. Эми ошо 10 жылдан бери мага бир кандайдыр толуктап айтсам бир адамча мамиле кылган эч кимиси жок. Сөзүм куру болбосун, мисал келтире кетейин. Мына трасса бизден бир 500 метр деле болбойт. Ушул трасса аркылуу күндө түнкүсүн карагай жүктөп чоң машиналар өтөт. Мен үйүмдү суу алып кетип, могу чатырда отурсам, Бишкектен Улук Саат келе электеп 2007-жылга чейин, ошондо 2004-жылы үйдү суу алганда 2007-жылы аран Карагайга Улук Саат беришти да, мен 3 жыл ушул чатырда отурдум. Мага качан Карагайга Улук Саат берет деп. Бул эми Карагай жок үй салгыдай чабалекей эмес да, адам деген дагы устун коюш керек, тактай коюш керек. Ошолордун баарын айтсам, ошо кездеги аким мисалы Турдукеев туура эмес мамиле кылып, сен деген мени менен айтышкыдай болдуңбу деп ошондон башталат. Дагы мына ушул күнгө чейинки акимдер деле азыр мындай менин адамдык укугумду аябай тебелеп атышат да, момундай шартта коюп анан сен жашооң жакшы эле турбайбы, эмнеле ары бери чуркайсың дейт. Эгер ушул жашоо жагып атканда ушулар менин ордума келип бир 3 күн жатып көрбөйбү? Бир жылда 365 күн бар. Мен деген 365 күндөн 10 жолу жаттым да ушул жерде, могул чатырда. Анан эми мындай жакшы нормальный кишилердики деген холодильниги үйүнүн ичинде турат. Менин холодильниктерим тышта турат 10 жылдан бери, күнгө кактанган мышыктай болуп. Мына бул мышыкта күнгө кактанып атат, менин холодильнигим да ошентип күнгө кактанып турат. Азыр эми менин жашоомо кичине саякат кылып кетели. Бул деле сууктун катуулугуна карабай, күндүн ысыгына карабай, мага боорор уйбу же ошо кездеги завод бышык чыгарганбы, эт ашымды муздатып берет жайында, кышкысын монтип кушка жегизбей кышта кайтарып берип атат. Жашообуз болсо мына мондай ичине кирип бир сыйра саякаттап чыктыла. Нан жабам, нан бышырып жейбиз. Эми ал каалайбызбы, каалабайбызбы, чатырда отурасыңбы же ачык асманда жашап атасыңбы, баарыбыз бир күндө адам деген 3 маал чай ичиш керек. Нан жок калат, нанды жабам. Свет жокто буга газга тамак бышырам.
катуу шамал болгондо жашай турган үйүмдө эми бул деле азыркы жашоодо булундай жашоого жакшы жашаган адамдар туй турган уюнда камабайт. А мен ушундай шартта, ушундай эмеде ден соолуктун абалы бул колуктум деле мени карап эме кылып отуруп аделе оорукчан болуп калды. Анан экөөбүз эптеп жөлөп таяк болуп ушул үйдө кирип чыгып чоңдордон качан бизге бир ыймандуу жакшы туура мамиле болот деп эле жүрөбүз. Мен акыркы 3-4 жылдан бери булардан жардам сураган деле жерим жок. Просто жөн гана адамдык бир мындай калыстык сөзүңөрдү айтып койгулачы деп ушул күнгө чейин келатам. Бирок ушул күнгө чейин бирөөнөн да калыстык мамиле боло элек. Мисалы үчүн сөзүм куру болбосун, мисал келтире кетейин. Ушул үйдү сүп алганда мага 50 сотый тоонум боору болчу, жаңы үй салып аткан участкам. Анан полюной деп 26 сотый кылып общий 76 сотый жер берген. Анан кандайдыр бир белгисиз себептер менен 50 сотыйын кесип сагышты да азыр 26 сотый дептир. Анан ошол кезде мына азыр айыл өкмөт алмашканы бир айча боло элек. Мурунку айыл өкмөтүбүз сатып ал дейт, Нурлан Токтобаевич, сенин огородуң 26 сотыйден ашып кетиптир деп. Тиги областагы экологторду алып келип бир жокшултоолорду айтып, Мойзаза Касмалиев Садырбек деген афер молдобуз бар. Ошол экөө жалган арыз жазышып 21 кишинин атынан арыз жазышкан. Кийин акимчиликтен кишилер келди. Ушулар болуп комиссия түзүп текшерсек 18 менин колум эмес деди. Ошондо 3 киши эле өзүлөрүнчө кол коюшуп алып туруп анан сенин огородуң 26 сотыйден ашып кетиптир деп 70 000 сом штраф салдырган. Анан алып барып квитанция кассага төксөк 30 000ге квитанция берди, 40 000 жок. Анан ошол жерде кассирден сурадык да, бул эмне, биз азыр сизге деген 70 000 бергенбиз, а эмне үчүн 30 000ге квитанция берип атасыңар десек, шефке кирип сүйлөшкүлө дейт. Анан экинчи этажына чыгып ошол кездеги экологиянын, областтык экологиянын начальниги Өскөнбай Турсунбекке кирсек, а киши айтты, эми сизге эч ким тийишпейт дейт. Анан ошентип 70 000дин 40 000 ал жерден жоголду. 76 сотыйдын 50 сотый белгисиз себептер менен ушул күнгө чейин берилбейт. Анан эми 26 сотый деле мейли, ызылдагынын кереги жок. Ошону менен эптеп оокат кылалы, ошону деле эптеп бирдеме кылып алайын, огород жасап түздөтүп алайын десем, ошо кеткен айыл өкмөтүбүз жанагынтип келип, өзүлөрү келип трактордун техникаларын алып келип түздөп берип аткан. Өзгөчө кырдаалдар министрлигин ушунчалык буттозушту. Мына мен үйүмдү суп алганда көпүрөнү дагы суп алып кеткен. Ошо көпүрөнү азыр жөн эле кылымга жеткиде, кылымдан кылымга тургудай кылып жасап беришти. Жаргылчактан бери 80 километрден бери ташын алып келип 150 000 тонна таш ташып, дамбысын куруп, көпүрөсүн мына эме кылып салып беришти. Айылыбызда мектеп жок эле, ошол мектепти да салдырдык. Жарымы ФАП болду. Айылыбызда ФАП жок болчу. Эми ошол мектеп, ФАП, көпүрөгө ушунчалык чуркап, эл үчүн кандай колуман келген аракетимди жасадым да. Анан эми ошонто эме болуп атса дагы мурунку акимибиз Дүйшөнбиев Жаныбек Осмонович айтат, Осмоновдун арызы каралбасын деп. Анан мен ушул жерден акылым жетпейт. Эми ошол районду жетектеген жетекчи ушундай чатыр, ушундай абалда отурсаң, Осмоновдун арызы каралбасын десе, анан эми ошондой эле акимди алып барып алып, бул райондон бошоп кетти. Азыр Караколдогу областык экологиянын начальниги кылып коюптур. Анан ушул кантип жакшы болот? Эгер ушул передачаны Алмаз Шаршенович көрүп аткан болсо, президентибиз, мен ушу Алмаз Шаршеновичке ушул моменттен пайдаланып суранат элем да, Алмаз Шаршенович, эгер сиз ушул передачаны көрүп аткан болсоңуз, ушундай бир тескери кылган, тескери мындай бир адамдык жок дегенде бир калыс сөзүн айта албаган жетекчилерди эмне кыласыз кармап? Булардын баарын алып, азыр область боюнча иштейм деген возраст, билим, бардык жагы жетишкен жаш, мына өсүп келаткан уландардын арасында эң сонун иштей турган жигиттер бар. Анан бул райондун акиминен кетсе, баары областка тыгылып алышты. Эми мына Жаныбек Акылбек Кадырович, ушул сиз Караколго эл менен встречага келип, Бакиевдин убагында эл менен кезип атканда, ошол Акылбек Кадырович зам аким болчу райондо. Анан улам бир эмелерди кийинтип алып, кемпирлерге элечек кийгизип, ар кайсыны сүйлөп, дежурный кылып жүргөнү менен киши жок калгансыз зам губернатор кылып коюптур. Мурунку аким элеп өсүп, финанс отдели болуп алды. Бул азыркы биздин айыл өкмөттүн бажасы.
Анан жалаң эле ушун чырмашкан эмелер келип алышып, турдук эпти деле карабайсыз. Ошол мага Осмондун оорусуна байланыштуу бүт тийиштүү кагаздардын баарын колуктусу Петрова Александрага которгула деп өзү бүтүм чыгарат аким болуп турганда. Кайра бул обла администрациянын аппарат жетекчиси болуп барганда эмне үчүн баарын сен аялыңа каттатып алдың дейт. Эми мен кайсы законго баш ийишим керек? Ал районда аким болуп турганда Осмондун оорусуна байланыштуу бүт кагаздарды колуктусуна которгула деп өзү буйрук чыгарат. Азыр мына дыйкан чарбада колуктумдун артында, үйдө колуктумдун артында мен ага эч терикпейм, бирок ошону өзү указ чыгарып коюп кайра обла администрацияга аппарат жетекчи болгондо ушул жер эл менен чогулганы келип анан элдин көзүнчө сөөмөйүңгө дейт. Сен эмне үчүн баарын колуктуңа которуп салгансың деп. Анан эми ушундай мисалдарды айта берсек бир күн кечки убакыт деле аздык кылат болуш керек. Просто кыскартып айтканда Алмашар сен ушундай бир эт менен челдин ортосунда жүргөн чоңдордон эме кылбасаңыз, сиз көп эле жакшы иштерди жасап атасыз. Сиздин аксатып жаман көргөзүп элге эме кылып аткан жалаң ушундай билдин. Мисалы мен Жети областын баарын күнөөлөй албайм, бирок мен лично өзүмдүн Ысык көл обла администрациясында 70% жалаң ушундай немелер отурат да. Эгер түп көмөсүн сурап келсеңиз бар эле. Мисалы Турдукеев Замирбек Турдукеевич 80 миң взятка менен кармалган, анан ошол аким взятка менен кармалып, анан бир жумадан кийин карасаң тиги обла администрацияга алып барып аппарат жетекчи кылып коюптур. Эми бул кантип туурабы билбейм мен. Азыр ушу акыркы эме боюнча ушу чоңдордон суранат элем да, ушундай бир мисалы мен Ысык көл областы боюнча ушинтип чатырда отурган мына жашоомду көрбөдүңөр. Мындан артык мен эмете айта тургандагы акыркы кездерде чыгып үмүтүм деле үзүлүп калды да. Мурда үмүттөнчүбүз, бийлик бар, эме кандайдыр бир жетекчилик жагынан бир мага туура мамиле болуп, туура сөз болобу десем, кийинчерээк ушунчалык адамдык укугумду аябай тебелеп атат да. Мисалы мына могу биздин айылда 36 түтүн эл бар. Анан кичинекейлигине карабай 2 айыл өкмөткө баш ийебиз, 2 айыл башыбыз бар. Анан жана менин огороттун 26 сот ийден ашып кетти дейт. Момдан ылдый карасак, Оргочор айыл өкмөтүндө 11 түтүндөп жүрөт. Астыныкы 8 гектар, 10 гектардан огороту бар, дыйкан чарбадан башка. Анан бир айыл бир көчөдө туруп ушундай абалды көргөндө аябай зээним кейт. Мисалы бул Баткен областындай болуп 3 мамлекетке тийиштүү болсам да айла жок дейт элек. Анан биз бир айыл, бир көчө, бир район, бир акимге баш ийебиз. Анан ошолорду көрбөйт дагы. Анан 8 аким келди, 8 аким тең Осмондтун дыйкан чарбасы канча, огороту канча, үйү кимге деп мына жакын деле ушунду прокуратура бул роудусу бүт баары текшеришти. Мен кандай деп айтышым керек буларга? Эми ушунчалык кечке эле издеваться эте бересиңерби? Алмашар сен чегер ушунчалык эме болсо мен сиздин өзүңүзгө деле барат элем, бирок ага чейин ушул жашоомду тартып кандай десем любительский съемка болду да. Могу кээ бир жеринде кемчиликтер болсо керек. Анан ушул эмелерди өз көзүңүз менен көрсөңүз, могу кол астыңыздагы жетекчилер менен бир туура мамиле кылдыртып берсеңиз жакшы болот эле. Үйдө 2009 мурун үй бүтүн кезде бул мончо болчу да. Мындан биягына үйгө элдикиндей кылып эле мончо болчу. Анан бизге эми жанагындай чатыр эч шарты жок чатыр да. Ал чатырда деген жайдын күнү ысыйсың, кыштын күнү тоңосуң, дукка атат. Эми ошол чатырда жашадык бирок 3 жыл. Анан 4-жылга кеткенде Жети Огуздор кудабыздын боз үйүнө алып келип, ал боз үйдө 3 жыл жашадык. Кийин анан ушул мончону оңдоп, тиягын улап, 1 метрдей косуп, бар жагына плита салып, анан азыр эми ушул шартта жашап атабыз. Мынакей биягы бир койка, бир жерде бир 3 киши отуруп тамак ичкидей орун. Башка эме жок. Анан эми ушул
жашоодо отуруп эмне деген мисалы ушул чүтөлдө отуруп алып эмне деген арыз эмне деген каттарды жазып барбаган жер түптөгөн эшигибиз калган жок. Бирок эч кандай мындай толуктап айтканда жыйынтыгы деле болгон жок да, анан аягы барып эле бул кандай деп айтсам арыз жана чуркайт ары бери дейт. Анан эми ушул шартка ошентип айткан чоңдорду алып келип бир жыл болбосо деле бир 3 күн жаткызып семьясы менен алып келип ушул жерге коюп коюп, анан мен 3 күндөн кийин келип сурасам кандай болот экен, чуркайт белеңби чуркабайт белең десем может ошондой түшүнөт беле, бирок анда деле түшүнбөйт го. Мурунку кеткен губернаторубуз Мирбек аскерибичти ушинтип айтып барып жок дегенде көрүп 100 укканча бир көргөн жакшы дейт. Ошентип бир барып жеринде көрүп бербейсизби десем а киши келген, анан келип алып а киши айтыпты сенин жашооң жакшы эле турбайбы, эмне эле ары бери чуркап жүрөсүң, тынч эле жашабайсың деп. Эми тынч жашаганда ушул условияны мен мисалы үчүн душманга каалабайм ушундай шартты. Мен айла жок ушундай эмеде жашап атам да. Анан азыркы губернаторду Эмилбек Саламатовичти жаңы губернатор Токо Мамытовдон кийин келгенде а кишиге да турёмунда болгом, анан а кишиге да кайрылып ушинтип барып көрүп бербейсизби десем барам көрөм бир убакыт болсо деп отказ берген жок да. Бирок ушул күнгө чейин кел элек а кишинин келип губернатор болуп иштегенине деле мына бир жылга чукулдап баратат. Анан күзүндө көк жайыкка конокко барып келди. Мен эшиктин алдында туруп ойлогом бир жакка келатат го десек өйдө кетти. Анан эми конокко чакырган кишиге барат экен дагы монтип күндүн ичинен гана өтүп бир чоңдордун бир жылуу сөзүнө зарыл боло турган адамга бир келип кайрылып токтоп түшүп жок дегенде жардам бербесе деле бир жетекчилик катары мындай токтоп туруп ушундай турбайбы деп көз кырын салып кетсе деле жакшы болмок. Анан а киши андай кылбайм мына дагы эле жүрөт. Анан эл деле жанагынтип пикетке чыгып атат, эмеге чыгып атат. Мен ойлойм да эми ушулар эме болсо жанына батып жедеп уже сөөгүнөн өтүп чучугуна жеткенде чыгып атат го деп ойлойм да. Анан лично мен ушундай шартта отуруп мен азыр пикетке деле чыга элекмин. Уже меники деле мүшөгү толду, барышым керек болуп атат да. Бирок ошого бараардан мурун жок деген ушундай кыскачараак болсо да могу өзүмдүн жашоомон экскурсия кылып эл көргүдөй кылып эл түшүнгүдөй кылып алып туруп андан кийин анан барсам ушул туура болот го деп ойлойм. Мына могу сиздер көрүп аткан Жети Огуз айылынын жалпы көрүнүшү. Бул трасса болсо Жети Огуз курортуна кеткен кара жол. Эми ушул кара жолдун жээгинде Жети Огуз суу сагат. Суунун бир көзү Жети Огуз айыл өкмөтүнө, аркы көзү Оргочор айыл өкмөтүнө деп жүрөт. Мындан бир
4 жыл 5 жыл мурун 36 түтүн бар негизи биз жашаган айылда. Ошондо 11 түтүн Оргочордо, 25 түтүн Жети Огуз айыл өкмөтүнүн учетто болчубуз. Анан акыркы 2-3 жылдан бери ким Оргочор айыл өкмөтүнө учетко отурса, биз ошого участка беребиз дегенден азыр баары жалпы эле ошо Оргочор айыл өкмөтүнүн учетко кирип атат. Анан эми ошол бир жөнөкөй справка алыш үчүн ушул биз жашаган айылдан Оргочорго чейин 33 километр бир барышың. Кайры справка алып келгенде 33, ошондо 66 километр болуп атат. Жанагы 4-5 үй калдык Жети Огуз айыл өкмөтүнүн учеттогулар. Биз ылдый 8 километр Жети Огуз айыл өкмөтүнө чөбүз дагы справканы алып кайра келебиз. Бул жерде деген бул жагы бир кичине туура эмесирээк болуп атат да. Мен бул жерди биздин айылды кичинекей баткен деп да атап жүрөм, бирок негизи азыр эми өзүңөр көрсөңөр деле баа берерсиңер. Биз эми бир айыл, бир көчө, бир район, бир областта туруп анан ушундай Баткен областындай болуп 3 мамлекет, 3 президент чече турган жери болсо анда мейли дейт элек. Анан ушундай бир райондо туруп мореки азыр сиздер көрүп аткан жерде 49 гектар жер деп жүрөт бир картада, бирөөндө 52 гектар деп. Эми ошол мейли 49 менен алганда эле 9 семья турат. Мына агороттор көрүнүп атат сиздерге. Ошондо 49 гектарды 9 түтүнгө бөлгөндө 4 гектар 90 сот үйдөн чыгат. Эми бул жерде стандарт бөлүнгөн эмес, бирок кээ бирөөнүкү 7 гектар, 5 гектардан агороттор бар. Андан тышкары Оргочор айыл өкмөтүндө да жер үлүштөрү бар. Эми ушундай жерден айлаң жок, айтасың да кичинекей Баткен деп. Анан мына эми сиздер көрүп аткандар биз жашаган Талдуулак айылынын жалпы көрүнүшү. Мына мореки эмени биз дөңдөн туруп тартканбыз, эми баягы любительский съемка болуп калды, кичине качествосы начарыраак. Жети Огуз айыл өкмөтүнүн учетто турган үйлөрдү карасаңыздар, мына 4 сот үйдөн берген 10 үй учкашып турат мореки. Бул Жети Огуз айыл өкмөтүнүн учетто турган үйлөрдүкү. Эми мындан ылдыйраак жылып отурсак, мына азыр Оргочордуку өзү эле билинип турат. Жанагы 11 түтүндүн агоротун азыр санап көргөзүп беребиз. Муну мындай баягы жүзүк канча бир көргөн жакшы деп коет го. Анан мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Могу мектептин ылдыйы, могу мектептин жанынан ылдыйды көздөй 49 гектар жер. Эми мына өзүңөр карап көргүлө канчадан агорот дейт. Анан бул жердеги агоротунан тышкары анан Оргочор айыл өкмөтүндө жер үлүш алганда булар киши башына 58ден тийген. Жети Огузда болсо киши башына 18ден алды. Анан эми мореки биз жашап аткан жердеги могу азыркы көрүнүп турган жер мен агорот алчу, суу алчу жери да, анан бул баланын жарык тектурадан кагазы жок, эчтекеси жок. Эми суу алсам, агорот сугарайын деп алсам, мореки жерде менин үйүм асатка берип атат дейт. Анан мен эми суу алганга да проблема болуп атат да, агорот сугарыш үчүн. Каждый раз мен булардан барып суранышым керек да. Мен 1 саат сугарам же 2 саат сугарам деп, андай болбойт да. Анан тетиги агоротторду жанагыдай кылып бөлүштүргөндө деле эми айыл өкмөттөр деген закон бар да, 30 сот үй, 40 сот үйдөн, анан 5 гектар, 4 гектар деген агороттор жок го. Сиздер көрүп аткан чатырды 2004-жылы үйдү салып кеткенде, азырда биздин райондун акими Турдукеев Замирбек Турдукеевич эле ошол киши алып берген. Андан бери мына 12 жыл болду. 12 жылдан бери барбаган жерим, түртпөгөн эшигим чыгылып, кыскасы аягында өзүм да ойлонуп калдым да, бул азыркы заманда кандай чындык барбы же жокпу деп. Буга мына бул чатырым өзү деле күбө болот. Бул чатырдын деле чолоо жери калган жок.
Мен да ден соолугум ушу чатырдай болуп араң эле турабыз. Мен үйдү суу алып кеткенде обширный инфаркт болгом. Эми ошол 2004-жылдан бери мына быйыл 2016-жыл ошондо 12 жолу реанимация бөлүмүнө жаттым. Ар бир барган сайын 2 күн, 3 күндөн эси чумужей албай. Кардиологияга 3 ай сайын, 2,5-3 ай сайын барып жатам. Бул үй бүтүн кезде бореки бер жагы жок эле да баня болду. Анан бул чуп-чукка болгон чатырды берди. Бул чатырды бергенден кийин жайында жашасаң болот. Анан кышында бизде деген тоолуу жер, жай тиги жаккага караганда бизде кыскараак, кышы узагыраак болот. Анан айла кеткенде ушул мончону ичи тышыншыбап, бер жагын оңдоп, узартып, азыр эми ичи бир кровать эле турат, башында шымилгенге да орун жок. Бул үйдүн ичи ушундай, бул плитаны кийин салдык, мореки жерде кровать турат, кроваттын башына шым илинбейт. Ушул жерде уулум мына үйлөндү, кызым күйөөгө чыкты. Ушул шартка келип кудагыйларым ушул кудамды уялтып албайын деп тышта машинеде отурушат, кирбей. Анан алар кирген күндө мен кандай абалда болом, өзүңөр деле карап көргүлө. Анан ушунчалык кенеден эменин ичинде же вагон болсо бир жөн эле. Анан ушунчалык абалга алып келип коюшуп, анан барсаң эле ар кайсыны сүйлөшөт. Эми жакында эле мына той тукуп канат деген Джеты Огуз районунун Токой Карагай башчысы өлгөн энемди боозутуп, үйүңдү түрттүрүп салам, ал бул дейт. Анан меники эми 2004-жылы акты токтон баары чыккан. 76 сотыйга деп 50 сотый агорот, 26 сотый аркы тоонун борунан берилген. Анан ушу күнгө чейин анын башы ачылбайт, барсаң тигиндей мындай дейт. Анын 2 күнүн биринде келип алып тигини тигинтет, аягында эми мен 350 миң сом кредит компаньондон алгам, ошону менен эптеп үйдү бүтүрүп жанагыдай кылып сала ал десем, кышында чейинге кирген айдай болуп эч ким сунчукпайт. Анан күн жылы стройка башталганда эле ар кайсын айтышып эле бут тозгондор көбөйт. Анан мына жаздан бери карашыбак кылып ичине плита салып коюп, тиги жаңы новостройкамда токтоп турат. Өгүнү мына ушул понедельникте Асхат Акибаевичке барып кирейин десем, киши көп экен, очередде отуруп кире албай анан кайра келдим. Аягында анан ушул ушундай телевидение аркылуу чыгайын деп ойлодум. Эми чоңдор мен үйүмө келип көргүсү келбесе да ушул телевидениядан көрүп өзүлөрү жыйынтыгын чыгарып берер. Анан мындан ары эми кандай кылып эмне кылып жашашты да билбейсиң. Тиге барсаң деле, буга барсаң деле баары эле чоңдордун сөзүн бири-бирине байланышып алгандай бол. Анан айткандын оозу жаман, ыйлагандын көзү жаман болуп эле сиз тигинтип жүрөсүз, анан минтип жүрөсүз дейт. Мына жакын 1 ай боло элек уш жерге Оргочор айыл өкмөтүнүн депутаттары келип чогулуш кылат дегенде мектептин жанына барсак, азыркы депутаттардын төрагасы могу жакында шайланбады. Сапар деген жигит айтат, аба сиз эмне эле ушинтип арызчылсыз дейт. Анан сен уш жерден көбөлөтүп атасың, мен кандай жашаганымды билесиңби десем, жок дейт. Уш жерге алып келип ошо Сапарды талантты экөөнү тең алып келип ушу үйгө кирип чай ичкенден уяш могу короого отурушту. Анан ошол жерден бир чындан чай ичели жок дегенде көргүлөчү кандай условия экен. Анан эми ошентип айткан жанагындай чоңдорду, мондай депутаттарды айтат элем да, ушул мен жашаган условияга ушуларды алып келип, мен 12 жыл жашадым могу жерде. Ушуларды уш жерге бир 2 эле күн жашатса аяldары чачын жулмак, сен мени кайсы жерге алып келип салдың деп. Анан эми ушунчалык немеге баргызбай эле бир чоңдорду билбейм кандай кылып айтыш керек. Аягында ушу чоңдордон суранат элем да, Алмаз Шаршенович, тиги премьер-министрлер ушул передачаны көрүп аткан болсо, ушундай биздин аким, губернатор, айыл өкмөттөрдү, мисалы Алмаз Шаршенович көп эле жакшы нерселер жасап атат, бирок баягы жандоочу кийик аттырат деп, анын жанындагылар жанагынтип туура эмес иштер жасап алышып эле анан элге кичине акча таппай
ушундай бир көзүн май баскан, эт менен челин ортосунда жүргөн, калыс сүйлөй албаган чоңдорду андан көрө алып эле койгону жакшы эле дейм. Сөзүм куру болбосун, бир мисал келтире кетейин. Дүйшөмбү Джеты Огуз деген бизде аким болуп кеткен. Кийин акимчиликтен кетип, бул обул экотаг инспекцияда да иштеди, караколдогу. Ошол жерде иштегенде эми өзүнүн нарушениясын карап отурсаңар, ушунчалык жүрбөгөн машинени жүрдү деп, жүрүп аткан машинесин атасына берип, андай иштер болуп атат. Эми ошону жумуштан алып неме кылбай кайра чоңойтуп кетигинтип жиберип атышат. Жанагынтип изетке алып кармалган акимдер бияктан түшүп алып барып обул администрацияга аппарат жетекчи болуп атат. Анан бизде кайдагы калыстык болот? Кандай неме болот? Мына азыр мен ушул тапта ичимен кан өтүп араң отурам. Ушундай эмеде ушул эле жашоону 2009-жылы, 2010-жылы Исаев Кыдыкбек шайдын өшүн убагында бир келип телевидение тарткан. Ошол кезде келип телевидение тарса, обул телевидениянын начальнигин жумуштан алышып, силер эмне муну эфирге чыгарасыңар деп. Анан бул азыркы чоңдорго мындай жашоону чындыкты көргөзгөн кишинин деген аябай жаман көрүшөт экен. Мен мисалы үчүн орусча айтканда на свой шкуре испытал. 12 жылдан бери бирөөнүн калыс сөзү калекмин да, ушунчалык бир мажбурлашат. Аягында кээ бир кездерде жашагың да келбей кетет. Мына уулум стипендиялы окуп аткан, ошол жерде азыркы зам губернатор Жаныбек Акылбек Кадырович обул рейске барып начальник болуп калды эле. Квартирада турса, квартирасын 10 күн сайын подключение төлөттүрүп туруп алды. Анан бер жака келип светчилерди, контроллорго айтсам, керек болсо мен сени күн сайын төлөттүрөм дейт. Ушундай неме аягында жүрүп, ал аппарат жетекчи болуп келди эле, зам губернатор болуп келди эле. Анан баламды окуудан чыгартышты бир ай калганда. Стипендиялы окуп аткан балам. Анан ушинтип эле бир аягында ойлойсуң, бул эми саясий заказ эмне деп. Анан жанагынтип мына нарында болду, Ошто болуп атат жер титирөөлөр. Анан мен ичимен ойлондум, ошо канчадан мен кийген көйнөктү кийди экен, же аларды кубай акчасы оңой алынып эме болду билбейм. Мен мисалы үчүн азыркы ушул тапта ушул бийликке ишеничим деле жок. Жоголду, жок калды десем деле болот. Анан монтип обширный инфаркт алып, мына 12 жылда 12 жолу реанимация бөлүмүндө жаттым. 2 жолу инсульт болдум. Бирөөндө Хадича Рахимнанын отделениясында жатып дарыланып, ошол кишинин күчү менен бир жагы өрөөнүмдү кичине иштетип берди. Азыр эми билбейм, мен кыскартып айтканда бул жашоого ишеничим да жок. Ансыз деле же бияктын кишиси эмес, же тияктын кишиси эмес. Ушул могу сиздер көрүп турган ушул жерде үй бар эле. Үйүмдү ал кезде Каптагай Өмүлбек Саламатович биздин райондун акими болчу. Ал кишиге бир нече жолу кайрылдым. Ушул суунун нугун эле буруп берсе, баштагында 10 метрге жетпеген жери болчу. Ошол жерди буруп койгондо үйүм деле минтип кулап, момчалык абалга келбей, өзүм деле жанагынтип жар жактык эмес, бер жактык эмес болбой, ден соолук таза, үйүбүз бүтүн, элчилеп эле жашайт элек. Анан ушул 2004-жылы ушул жерди суу алып кетти. Ушул жерде акимчиликтер өзүлөрү эме кылып койду. Бизден жогору жактан акча бөлүнгөн жок. Мебелдериңиздерди бул кошунаңардыкына киргизип койгула дейт, кошунаныкына киргизип койдук эле. А кездеги советский мебелдердин баары ичи көп, бүттөр жарабай калды. Анан эми үйдү суу алып кеткенде ушу карагай жок деп түкүрсөм карагайга жетет. Ошол жерде карагай жок деп жана Тойтуков Канат Абдрахманович 4 жыл карагай бербей ушул жерде отурушту. Анан мен 4 жыл күндө машинам о жерден булчитип алып карагай жүктөп өтөт. Анан аягында шлагбаумду жаап алып анан жалаң чоңдор алып атышат. Ошол үй жайы бүтүн. Менчилеп чатырда отурса, мен деле ойлойт элем, алар кубал эмеспи деп. Анан ушундай абалда 4 жыл карагай бербей отуруп, 2008-жылы аран карагайга улуктапка эмесине кол койдуруп, аягын Исаев Кыдыкбек шайдын ичке кирип, ошол кишинин эмеси менен анан бул Турдукеев Кадыр Жумаевичке жазды, мүмкүнчүлүгүңүзгө карап карагай берип коюңуз. Бу деген билбейм, ушунчалык киши кылып издевательство десем деле болот. Анан ушу чабалекке эмес да, бул карагай жок үй салганга.
кеткерек жердеги карагайлардан бир 20 кубту менен аягында дыйкан чарбанды сатып туруп, ал кезде 850 сомдон болчу, 20 куб карагай алып, аны да күзүндө беришти 2008-жылы. Ошондо тоодан барып кандатып антменткенче суук түштү, кыштатат, карагайды тилдиртип, ошол дыйкан чарбан да жетпей калды. Аягында процентке акча алып анан ошону кайра төлөш үчүн кредит алып, мына баш аяк азыр 350 миң сом компаньондон кредит алып, өткөн май айында кутулуп бүттүм. Анан эми мынтип стройка кылып элем, баарына мейли деп стройканы жасайын десем, улам бирөө келип жанагынтип алып эме кылат. Анан билбейм, мен эми азыр стройка да кыла албай отурам, же анан улам келген акимдин баары эле Осмондун пайдасына чечилген, анан мынча сот жери бар дейт, ал кагаз жүзүндө ошентип атышат. А фактически андай болгон жери жок да. Анан эми ошол былтыр Жомаркаев үчкө барып кирсем, ошол жерден мага кагаз көргөзүп атышат, 10 куб карагайды Жети Огуз токойчулугу жардам катары бериптир, 5 тонна цемент бердик дейт. Бунун баары абсурд, калп жок нерсени жазып атышат. Мен андай карагай алсам, ошончолук эме кылсам, мен эч жак үйүмдү бүткөзүп алмакмын. Алар карагай бергендин ордуна жок дегенде бир калыс сөзүн айтып эле келип, момуну бүткөзүп ал деген жылуу сөз айткан жери жок. Анан келип алып ар кайсыны сүйлөшөт. Мен эми кандай кылышым керек? Жанагы Баяман Эркинбаевдикындай кылып өткөндө барсам, тиги обл администрацияда отурсак, бир жигит ошентип атпайбы, үстүңүзгө бензин куюп ийбейсизби? Баягы мышыкка коюн, чычкан койлум дегендей. Анан билбейм, мына көрүп турасыңар, үйдүн орду морек жери болчу. Ошондо эле 10 метр жерди түртүп берип койгондо, мына үйүмдөн калган фундамент монтип. Бу жерде 3,5 метрдей жери калды. Калганы моякта болчу, бияктын баарын аңыз болуп суу каптап отурат. Turmuşda jашап атабыз. Жан сайын идиштерди чыгарып, кайра жууп, кайра алып кирип эме болуп атабыз. Эче жылдан бери канча жыл болду? 2010 тарткан. 2010 тартканбыз. Ошол эмгиче эч жылыш жок. Үйдү 2004 болду. Мына үйдү суу алганда аршинный инфаркт болгон 2004-жылы. Ошондон бери мына 12 жылда алган выпискаларым ичинен 12 жолу реанимацияга жаттык. 2 эме менен дала эле бычакты мизинде алып, бул врачтарга ушул моменттен пайдалануу ыраазычылыгымды айткым келет да, ажалы жок кишини алып калышат экен. Мен мурда бул реанимацияга жата элек ойлочу элем, реанимацияга жаткан адам эле өлүп калат деп. Анан мени 12 жолу ушинтип без сознания тилди кулса айтып чыгарып алып барганда, ошо ажалдын оозунан сууруп алып калышты. Ошондо 12 жылдан берки выпискалар мына 2 пакет толтура кагаз болду. Жанагы тойтукут-канат деген билет мен обширный инфаркт экенимди. Атай жасайбы же кандай билбейм. Бул жигитке мен түшүндүрүп айта албай койдум. Акимдерге да айттым, губернаторлорго да кайрылдым. Бирок дайым эле тиги туура болуп калат да. Ушундай жашоо кимге керек? Өзүңөр эме кылсаңар, тойдум мен.